Кыргызстандыктар, биздин кичинекей мекендешибиз Аруузат бүгүнкү күнү ар бирибиздин жардамыбызга муктаж болуп жаткан учуру. Андыктан ар бир кайдыгер карабаган мекендешибиз Аруузатка жардам берүү үчүн кол сунууга чоң мүмкүнчүлүк жаралууда. Кыргыз Республикасынын Россия Федерациясындагы элчилиги Үмүт фонду менен биргеликте «Эгемендүүлүк күнү Аруузат үчүн» аттуу кайрымдуулук онлайн концертин уюштуруп жатат. Урматтуу кыргызстандыктар, мекендештер, кичинекей Аруузат жүлүн булчуңунун атрофиясы менен ооруйт. Аны айыктыруу үчүн ири суммадагы каражат талап кылынат. Бул сумманын жарымы чогулуп калды. Калган каражатты чогултуу үчүн баарыңыздарды кол сунууга чакырабыз. Кичинекей Аруузатты бутуна туруп кетишине ар бирибиз аз да болсо салымыбызды кошсок. Андыктан келиңиздер, бүгүндөн баштап каражат топтоону баштайлы. Ушу Аруузаттын оңолуп, айыгып кетишине өз салымыбызды кошуп коелу. Мы просим весь мир, чтобы протянул руки поддержки и помощи к нашей прекрасной девочке. Арузат, жаша!